Ай, билет бергилечи мага. Эжеке, Внуковадан 15-майга 20 700 экен. 5 жашар баламды колума алып алсам, арзаныраак чыгабы? А баламды олтургузуп, өзүм туруп алсамчы жанында, анда арзаныраак болобу? Самолеттун эң артындагы, эң кычыгындагы местолор арзаныраак болобу? Ошонусунан карап берчи. А эмне мынча кымбат билеттериңер? Беш колуңарды тыгып эле, бармагыңарды кошо тыгып алгансыңарбы? Билетиңер го бир кагаз, бир кагаз. Самолетуңар жарылып кетпейби? Анан тамакты анан эмне, өзүңөр бересиңерби же мен ала кетейинби? Питание включен, тамак берилет. 3 саат эрте барып туруп туруңуз, регистрациядан өтүш керек. Аяка 2-3 саат эрте барып алып, мен эмне, эшек такалаймынбы аяктан? Ай, бала, негизи.